Урматтуу президент мырза, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, айымдар жана мырзалар. Бүгүн биз Түркия Республикасынын президенти урматтуу Режеп Тайып Эрдоган мырзаны Кыргыз Республикасына мамлекеттик сапары менен кабыл алып жатканыбызга өтө кубанычтабыз. Мамлекеттик сапардын алкагында биз кымбаттуу бир тууганым менен бирге жемиштүү сүйлөшүүлөрдү өткөрдүк. Биздин жолугушуубуз элдерибиздин тарыхынын, маданиятынын, тилинин жана дининин жалпылыгына негизделген салттуу достуктун, урмат сыйдын жана өз ара түшүнүшүүнүн рухунда өттү. Биздин сүйлөшүүлөрдүн негизги темаларынын бири кыргыз-түрк кызматташтыгын жогорку деңгээлге чыгаруу болду. Ошондой эле Түркиянын ортосундагы стратегиялык кызматташтык боюнча жогорку кеңешинин 6-чы жыйынын ийгиликтүү өткөрдүк. Жыйында эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыктарын жогору баалап, өлкөлөрүбүздүн ортосундагы эки тараптуу стратегиялык жана бир туугандык мамилелердин учурдагы абалын жана аларды мындан ары кеңейтүүнүн жана тереңдетүүнүн келечегин карап чыктык. Кеңири форматта орун алган жыйындын жүрүшүндө биз саясат, соода, экономика, билим берүү, madani гуманитардык жана аскерий чөйрөлөрдө кызматташуунун күн тартибинде турган бардык актуалдуу маселелерди талкууладык. Бул багытта биз Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүк мамилелерин жалпы камтуучу стратегиялык өнөктөштүк деңгээлине жогорулатуу жөнүндө чечим кабыл алганыбызды чоң канааттануу менен белгилеймин. Түркия көп жылдар бою Кыргызстан үчүн эң маанилүү соода жана инвестициялык өнөктөштөрдүн бири экендигин баса белгилеп, урматтуу президент Эрдоган мырза экөөбүз эки тарапты кызыктырган тармактарда инвестицияны саясий жактан колдоого жана коргоого даяр экенибизди билдирдик. Бул өңүттө тышкы жана ички инвесторлор үчүн шарттарды жакшыртууну улантууга Кыргызстандын бекем ниети бар экенин билдиремин. Билим берүү маселелери боюнча Кыргыз Республикасынын бардык аймактарында Маариф билим берүү фондунун мектептеринин тармагын кеңейтүү жана Кыргыз Республикасынын жарандары үчүн Түркия Республикасына бекер дарыланууну караган макулдашууну кайра жандандыруу боюнча дагы макулдаштык. Саламаттык сактоо жаатында урматтуу президент Режеп Тайып Эрдоган атындагы Бишкек Кыргыз-Түрк достугу мамлекеттик ооруканасынын көрсөтүп жаткан кызматтарын жогору баалап, Кыргызстандын облустарында дагы ушундай заманбап саламаттык сактоо мекемелерин куруу боюнча кошумча долбоорлорду ишке ашыруу мүмкүнчүлүгүн карап чыгууну сунуштадык. Учурдан пайдаланып, аталган оорукананын медициналык персоналы жогорку квалификациялуу, ал эми жабдуулары заманбап болгондуктан органдарды алмаштыруу боюнча ийгиликтүү операциялар өтүп жаткандыгы коомчулукка билдире кетейин. Бул багытта дагы кызматташуубузду мындан ары дагы өнүктүрөбүз деп макулдаштык. Муну менен бирге биз мамлекеттердин ортосунда аскердик техникалык жана аскердик коргоо чөйрөлөрүндө жигердүү өнүгүп жаткан кызматташтыкты жана аны мындан ары дагы кеңейтүүгө болгон дараметин белгиледик. Мындан тышкары сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында эки өлкөнүн ортосунда ар түрдүү тармактарда, атап айтканда саламаттыкты сактоо, энергетика, экономика жана финансы, айыл чарба, санариптештирүү, коопсуздук, маданият жана башка маанилүү тармактарда да эки тараптуу макулдашууларга кол коюлду. Учурдан пайдаланып, урматтуу президент Эрдоган мырзага Кыргыз Республикасынын Түркия Республикасына болгон тышкы карызыбызды кечүү боюнча кабыл алган чечим үчүн терең ыраазычылык билдире кетейин. Урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, бүгүнкү күндө Түркия Республикасынын бедели эң маанилүү аймактык жана глобалдык маселелердин чечилишинде таасири өсүүдө. Бул өлкө жетекчилиги тарабынан жүргүзүлүп жаткан салмактуу тышкы саясаттын натыйжасы. Бул жерде урматтуу президент Режеп Тайып Эрдогандын жеке аракети, анын көрөгөчтүгү жана эл аралык иштердеги чебердиги чоң роль ойнойт. Ушул мамлекеттик сапар эки өлкөнүн ортосундагы кызматташтыктын жаңы этабын ачкан Кыргыз-Түрк мамилелеринин тарыхындагы маанилүү окуя болду десем жаңылышпаймын. Түркия Республикасы менен ар тараптуу иштешүүгө болгон умтулуубузду Кыргыз элинин макалы менен ырастагым келет. Эки эрдин достугу бир белден ашат, эки элдин достугу миң белден ашырат дейт.
Аны сыңарындай, урматтуу делегация мүчөлөрү, урматтуу айымдар жана мырзалар, дагы бир жагымдуу жагдайга сиздердин көңүлүңүздөрдү бургум келет. Бүгүнкү күндө эки өлкөнүн ортосундагы мамилелер достук жана өз ара колдоонун негизинде жыл сайын бекемделип келүүдө. Бүгүн урматтуу кесиптештимдин колдоосу менен өлкөлөрүбүздүн ортосундагы эки тараптуу алакалар жалпы камтыучу стратегиялык кызматташтык мамилелер макамына жетип отурат. Муну албетте биз эки тараптуу тарыхый жетишкендик деп бааласак болот. Урматтуу Режеп Тайып Эрдоган мырза, сиз кыргыз-түрк мамилелерин өнүктүрүүгө жана ар тараптуу кызматташтыкты чыңоого ар дайым жеке көңүлүңүздү буруп, зор салым кошуп келгениңизди баарыбыз жакшы билебиз. Сиз ар дайым Кыргызстан үчүн күйүп турасыз. Бүткүл кыргыз эли сиздин бул ак ниет мамилеңизди, талыкпас эмгегиңизди терең ыраазычылык менен баалап келет. Сиздин колдооңуз менен соода, экономика, инвестиция, билим берүү, маданият жана башка маанилүү тармактарда жаңы перспективалар ачылып, Кыргызстанда бир катар маанилүү долбоорлор ийгиликтүү жүзөгө ашырылып келүүдө. Бишкек жана Ош шаарларында түрк боордошторубуздун жардамы менен курулган заманбап ооруканалар ата мекендик саламаттык сактоо системасынын бекемделишине өз салымын кошуп келүүдө. Билим берүү тармагында иштеп келе жаткан долбоорлор өсүп келе жаткан муунга заманбап билим алууга чоң мүмкүнчүлүктөрдү түзүп келүүдө.